Туугандар, ассалому алейкум! Амансыздарбы? Сиздер Тез Кабар каналын көрүп жатасыздар. Сиздерге кезектеги дагы бир Оштун Ишкабан айылынан сатыкка коюлган эки кабат болгон, жапжаңы болгон үйдү чагылдырып бермекчибиз. Экранга көңүл буруп туруңуздар, даректи түшүндүрөйүн. Тетиги Кулатов кичи районунан, тагыраагы Барысбек эстелигинен объездной жолду бойлоп бир аз эле ылдыйга, ГорГАИ тарапка жүрсөңүздөр, Ишкабан айылынын аркасына келесиздер. Сол капталга бурулган асфальт жолду бойлоп түз ичкери, эч жака бурулбай кирип бара бересиздер. Ак Завод көчөсүнө буруласыздар. Ал эми бул жолду бойлоп андан ары жүрсөңүздөр, ГорГАИ аэропорт, ХБК Манас эстелигине чыгып барасыздар. Кана, жүрүңүздөрчү. Түз эле Ишкабан дүкөнүнө келесиздер. Сол капталга буруласыздар. Ак Завод көчөсүн бойлоп жогору 500 метр чыксаңыздар, Ак Завод көчөсүнүн төртүнчү көчөсүнө барасыздар. Дал мына ушул жерде сатыкка коюлуп жаткан үй. Ал эми бул жолду бойлоп андан ары жүрсөңүздөр, Кызыл Байрак конушуна чыгып барасыздар. Кана, жүрүңүздөрчү. Туугандар, биз жана сиздерге айткандай, Ишкабан айылына келип, магазинден сол капталга, Ак Завод көчөсүнө бурулуп, түз жогору чыгып, тетиги сиздер көргөн Ак Заводдон дагы өттүк. Ак Заводдун төртүнчү көчөсү, 38-үйү сатыкка коюлуп жатат. Оң капталга буруласыздар. Тетиги экинчи үй, забору өзгөчө стилде бүтүрүлгөн, мына ушул үй сатыкка коюлуп жатат. Жүрүңүздөрчү. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Аба кандайсыз? Жакшы. Амансызбы? Шүгүр. Кызматка Шүгүр. чакырган экенсиз, келдик. Күндүн ысыктыгына карабай үйдү сатыкка коюп турсуз. Ооба. Ооба, үйдүн мощный салыпсыз го. Проектин каерден алдыңыз эле? Проекти бул немецкий стилде салынган. А, немецкий стилде. Ооба, Москвадагы бир немистин үйүнүн эсебинен салынган да, ошону. Тетиги крышасы эми аябай сонун чыккан экен, а? Вертолет деп коет экен. Кантип жүрөгүңүз чыдап атат дейм да, ушундай үйдү саткангачы. Мен реклама кылганга жүрөгүм чыдабай баратат элечи. Жүрүңүзчү, ага. Кана, анда даяр болсоңуз. Канча сотик жайгашкан эми бул немецкий үйүңүз? Бул 6 соток жер. 6 сотик жер. Ооба. Айланасынын заборун бүт баарын ушундай кылып тостуңузбу? Ооба. Евро забор деп коет экен. Төрт тарабын тең. Төрт тарабы тең тосулган. Ойбу, мынаны караңыздар, туугандар. Агам өзүм жашайм деп эле тоскон экенсиз да. Ооба. Атайын мощный кылып. Воротаны да коюп коюптурсуз. Ооба. Краскалап да коюптурсуз муну, а? Кылады. Кара, жүрүңүзчү, жериңиз ошондо узун туурасы канча болуп калат? 24кө 25. 24кө 25. Ооба. Границаңыз тетиги жерден бүтөт. Бүтөт ошол жерде. Андан ары жер таштаган эмессизби? Жок, нар жакта жери жок. Башка жер. Граница ошол. Граница ошол. А бул жери бул башталган жерден. Жакшы, жүрүңүзчү, ага. Бул жерге эмне болду? Кичине воротасы. Бул даярдалып турган, одан да жөлөнүп турат. А, тетигилер. Эртеге кудай кааласа коюп коебуз. Анда коюп бересиз. Ооба, коюп берем. Уктуңуздарбы? Агам коюп берем дейт. Жүрүңүздөрчү. Агамдын үйүнө киреличи. Ойбо, мына үйдү караңыздар. Жер кенен го, ага. Дагы бир үчөө түшкүдөй бул жергечи. Алдына бир, эки капталына бирден. Эки үй. 6 сотик жер дедиңиз. 6 соток жер. Үйдү бүтүрүптүрсүз сыртына. Ооба. Мен мактабайын, жактабайын, туугандар, өзүңүздөр көрүп эле турасыздар. Бүт бардыгыны, тетиги өстүрмөлөрүнө чейин, суу түтүктөрүнө чейин, крышасыны дагы кандай материал менен жапкандыгын көрүп эле байкадыңыздар. Ал эми сырткы тараптарын мындай кылып Калың металлочерепица менен жабылган. сонун кылып турсуз. Тетиги обналичкаларына чейин коюпсуз, а, терезенин, а? Ооба. Чыгынып, Ооба. сонун кылып. Фундаментине чейин кылып таштапсыз бул жагычы. Кыскасы, үй даяр экен, сыртычы. Сырты даяр, кудай кааласа. Ичини кандай кылдыңыз? Ичин эми кардардын өзүнө ылайыктап койдук. Атайын. Ооба, себеби Келечектеги ээси. обойлогон болсо, ал өздөрү кылып алса жакшы деп Сонун. ойлодум. Туура ойлоп Анан турсуз. полу дагы ошондой. Жакшы. Полун дагы өздөрү кылып. Заборду көрүп жатасыздарбы? Агам айланасыны мынандай кылып төрт тарабыны тең мына ушундай заборлор менен тосуп чыгыптыр, ага. Бул жагыңыз агарып турат го чё-то. Муну эртеңден баштап полный краска кылып чыгамын. А, ички тарабын ушинтип краскалап атасызбы? Атайын жакшы чыксын деп. Мынабу бет жагын дагы краскалаймын. Краскалап, витке кылып беремин. Бир жумалык кичине жумушу бар. Бүтүрүп бересиз аны. Кудай кааласа, өзүм бүтүрүп берем аны. Заборлоруну. Ооба. Сонун турбайбы? Кана, жүрүңүздөрчү. Тетиги жагына балкон да чыгарган экенсиз да? Ошо балкон. Ал эми биринчи кабатында болсо, мындай шестигранник чыгарып коюптурсуз. Ооба. Чакан. Анын үстүн дагы жаап коюптурсуз. Ооба. Сонун. Күн батыш тарабында эки терезе турат, туугандар. Алдыңкы капталында агам необычный кылып тетигиндей балконду чыгарып, андан ары шестигранник кылып чыгарып, андан ары чакан терезеден коюп коюптур. Эшик бул жактан кирет экен, ага. Ооба. Жүрүңүз. Бул жагына кухня, гараж, каалаганын кылса болот Боло ээси. берет, ооба. Кыскасы, место кенен экен да. Кенен. Бул тарабына кылса да болот. Кааласа бул жагы. Светтерди киргизиптирсиз. Кана, жүрүңүзчү, ага. Агамдын үйүнө кирип көрөлүчү, жүрүңүздөр. Бүт бардык терезелерин коюптурсуз, пластик. Ооба. Кана, бисмилла. Ойбо, лестницаны да бүтүрүп койгонсузбу? Лестница тоже жыгач калды. Темирин бүтүрүп коюптурсуз. Ооба, жыгачтарын да койсо даяр. Аны дагы атайын ойлогон окшойсуз, келечектеги ээси өзү каалагандай материалда бүтүрүп Болсо алса. Карагач кылабы, биз жасаган жакпай калышы мүмкүн. Сонун ойлоп турсуз. Атайын прихожкага жарык тийсин деп бир терезени коюп турсуз. Ооба. Бул жериңиздин узун турасы канча, ага? Аябай кенен го. 2,5га 4. 2,5га 4 узун турасы. Автоматты да ушул жерге коюп турсуз. Ооба. Ар бир бөлмө өзүнчөбү? Өзүнчө баардыгы. Баары ушул жерде. Ооба. Андан ары кирип кете беребиз, ага. Ооба. Кана, жүрүңүзчү. Охо, кандай бөлмө болду эми бул жагы, ага? Бул меймандар келе турган зал. Зал. Ооба. Ал жагыңызчы? Ал жагы кухня. А, кухня ошол жакта болобу? Ооба. Сонун ойлогон Ошол турбайсызбы. жерден даярданып эле, бул жерде столдор болот, дивандар болот. Чайды ичип. Атайын отура турган жай да. Дароо ар жака Чай, кухняга. Актап даяр кылып коюп турсуз абайго, жана айткандай. Обойго даяр. Бул жагы өзүнчө панорама го, ага. Тетиги жазда, марттарда караса, тим эле бул жагы адамдын уйкусун келтиргидей. Тетиги тоону карап, келечектеги ээси буюрса рахат алып эле жашай турган үй экен бул жериңизчи. Обойго даяр экен, жана айткандай. Агам, жогорку тарабыны, потолокторун дагы сонун кылып бүтүрүп коюптурсуз. Чөнтөк лампалары, ага, андан ары кичи лампаларын дагы коюп коюптур. Кааласаңыздар, обой кыласыздар, кааласаңыздар, актап краскалап койсоңуздар, кыскасы, даяр. Жүрүңүз, ага. Канча болду эми бул жериңиздин узун турасы? Бунуку 6га 4,5. 6га 4,5. Тетиги шестиграннигиңиз кошулганда? Жок, 4,5, 5,5 кетебиз, 5,5. Аябай кенен экен. Диван койсоңуз, бала бакыра ойногонго деле место калгыдай. Светтерин киргизиптирсиз, точкаларын бүт баарын, монтаждары. Бул жагы кухня. Бул жагы кухня. А бул жагына потолок бүтүргөнсүзбү? Бүтүрүлгөн бул дагы. Аппак кылып коюп турсуз, сонун кылып. Бир терезе коюп турсуз аркы жака, атайын ачып жабыла турган кылып, эки тарабын тең. Холодильниктен коюп турсуз. Жакшы, жүрүңүз, ага. Бул жагыңыз кандай бөлмө болду? Бул жагы келечекте хозяин дем алып отура турган жай кылабыз. Кааласа, иш бөлмө болот. Иш бөлмө Чакан. болушу мүмкүн, компьютер коюп алып отура турган жай. Бул жагы күнчыгыш тарабы. Бир терезени коюп турсуз, чоң терезени. Ооба. Тетиги Ош көрүнүп турат экен да ушул жерден, а Сулайман тоо болгондо дагычы. Эне көз. Тетиги сиздер көргөн бул ордолуу Оштун символу болгон Сулайман тоосу, туугандар. Түндөсү карасаңыздар, бул жагы түнкү панорама, ал эми алдыңкы тарабын карасаңыздар, күндүзгү панорама экен, ага. Жүрүңүз, ага, андан ары киреличи. Бул жагыңыз эмне болду, ага? Бул жагы ванна. А, ванна ушул жакта. Ооба, ванна, туалет, ажаткана. Койгонсузбу точкаларын? Точкалары бар. Баардыгы улап койсо болду. Ооба. А, бир аз бүтүрүп койсо бул жерди дагы гипсокартон менен. Бүтөт. А, терезе коюп турсуз бул жагына, капталына. А тетиги жагыңызчы? Бул жагы от жагуучу жай. А, котельникке. Котельный. Котельникке койгонго отдельный эшиктен койгон экенсиз да. Эшиктен. Бул жактан кирип чыкканга, көмүр сөмүр, башка нерсени алып кирип чыгарганга. Эртеге булар бүтүрөмүн, краскалап баарын. Аны да бүтүрөсүз. Жүрүңүз, ага. Теплый пол барбы, жокпу бул жагыңызда? Теплый пол бар, бүт баары коюлган. Душта бар. Көрүнөт экен. Тетиги ылдыйында теплый пол бар экен, туугандар. Душтачы келип. Водяной общий бар, мына залдыкы дагы. А, залда да барбы? Ооба. Охо. Мына залдын баары теплый пол. Улап койсо болду экен ага. Койсо болду. Кыскасы, сонун экен. Жүрүңүз, ага, экинчи кабатка көтөрүлөлүчү. Агам темир менен мындай лестницаны да даярдап коюптур. Кааласаңыздар, жыгач менен, кааласаңыздар, сосна, кааласаңыздар, жана башка жабдыктар менен лестницаны бүтүрүп аласыздар. Түз эле экинчи кабатка көтөрүлөбүз. А бул жагыңыз дагы кенен экен да. Кенен. Тетиги ысытуучу жабдыктарды чыгарыпсыз да бул жака дагы айландырып. Ооба. Кыскасы, үйдүн баардык бөлмөсүнө кирген Бардыгында бар. турбалар. Бардыгында бар. Бир терезе турат бул жагы, бул жагынан крышага чыгып кетсеңиздер да болот экен. Дап даяр кылып коюптур. Ага, жогоруда төрт бөлмө барбы? Төрт бөлмө бар. Үйүңүздү мансард сыяктуу кылганыңыз менен ичи аябай бийик экен. Бийик, бийик. Үйдү бийик салыптырсыз. Тетиги дубалдардан аябай бийик, бийик болуптур. Келиңиз, оң капталдан киреличи. Кандай бөлмө болду эми бул жагыңыз? Бул детский деп койгонбуз, детский спальный. Детский спальный. Бир терезе коюп турсуз атайын күн чыгыш тарабына. Кышында сиз деле жылыткыдай бул жериңиздичи. Тетиги крышаны жылытуучу жабдыктарын койдуңуздарбы? Бар, коюлган. Талапка жооп берелик. Талапка жооп берели. Светтер кириптир. А бул жерге сиздер ысытуучу жабдыкты алып келип улайсыздар. Болду, отту жага бересиздер. Кыскасы, үй жылый берет. Терезе турат, ачылат экен, жабылат экен бул жагы. Ошту карайсыздар, ошту көрөсүздөр. Жүрүңүз, ага. Эшиктерин атайын койгон эмес окшойсуз, ага? Ооба, эшиктерди өздөрү тандап койсун. Ээси өзү тандап, обойго тандап жана башкага тандап. Ооба. Кандай бөлмө болду эми бул жагыңыз? Бул эми чоңдор жатчу бөлмө. Чоңураак экен бул жагыңыз. Бир терезе турат бул жагы, чоң терезе. Узун турасы канча, ага? Узун турасын да эсимден чыгып бул жагына. Мен анда болжолду айтайын сизге. Узун турасы 5ке 4 болгон спальный бөлмө, чоңдордуку кааласа жана башка бөлмө кылса болот. Светтен точкасын киргизипсиз, жылытуучу жабдыктарды киргизиптирсиз. Бул жагы тетиги кызыл байрак көрүнөт экен да, ага? Ооба, Кызыл Байрак айылы. Андан ары Кызыл Байракка өтүп кетсе да боло берет. Боло берет. Керметов өтүп кетсе да болот. Көрүп атасыздарбы, туугандар? Кудай буйруса, келечеги бар жер. Алсаңыздар, уткузбайсыздар. Жүрүңүз, ага, кийинки бөлмөгө чыгалы. Охо, бул жагыңыз кандай болду эми? Бул деле окшош. Окшош эле. Ооба. Узун турасы 4ке 5, болжолдуу. Болжолдуу. Баардыгын под маяк менен стяжка кылыпсыз да? Ооба. Теплый пол барбы, жокпу бул жерде? Мында жок. Мында жок. Мында только батарейка. Батарейка. Жакшы. Эки терезе коюп турсуз, а? Эки терезе коюп. Күн батыш тарабы, алдыңкы тарабы бул жагычы. Аябай сонун, туугандар. Накта панорама, күндүзгү панорама бул жагычы. Соседтер кандай болуп атат, ага? Соседтер жакшы. Бүт баары келип эле калыптыр, сиз эле калган окшойсуз. Ооба. Жүрүңүзчү. Кандай бөлмө болду эми бул жериңиз? Бул деле, мисалы, мейман келип калса, жаттыра турган жай. Кыскасы, сиздин экинчи этажыңыз бүт бүт уктоочу бөлмөлөр экен, демек. Антеннанын зымдарына чейин киргизиптирсиз бул жагычы. Светтердин точкаларына чейин, потолоктордун бүт баарыны классический гипсокартон менен кылган экенсиз да. Ооба. Даяр кылып коюптурсуз. Ооба. Азыр да кичине жумуштары бар. Тетиги уголдарындагы. Ооба, кадап койсоң болду ошо. Аны бүтүрүп бересизби? Бүтүрүп берем аны. Бүтүрүп бересиз. Бир терезе, атайын тетиги жылытуучу жабдыктын дагы трубалары турат. Улайсыздар, иштей берет. Бул жагы жана биз көргөн балкон. Балкон. Кел, ачып чыгып калалы бер. Чакан балкон дегениңиз бул жага. Кана, жүрүңүзчү. Темирди жаңы эле кылдыңызбы? Ооба. Эртеге боеп беремин. Эртеге краскалайсыз. Ооба, краскалап беремин. Жакшылап. Агамдын балконуна чыктык, туугандар. Тынч, сонун жер, Ишкебан айылы, аны жакшы билесиздер. Шаарга бул жерден Круговойго чейин канча, ага? 2,5 километр болжолдо. Тегиз жол менен учуп барасыз. Ооба. Кетип атканда холостой эле кетип калсаңыздар керек. Ооба. Ылдый эле. Жакшы, жүрүңүздөр. Негизи Ишкебан айылы, билесиздер. Тетиги башка конуштарга караганда бул жерге газ деле эрте эле келгидей. Жакынкы жерде эле газдын трубалары дагы өткөн. Жүрүңүздөрчү. Ага, Ооба. үйдү айттык эми. Арысын айттык, берисин айттык. Документин айтың эми. Документтери мен өзүмдүн атымда. Өзүңүздүн атыңызда. Ооба, баардыгы бүткөн. Эч кандай немеси жок. Иши жок. Иши жок. Үй качан бүттү эле? Үйдү мына быйыл бүтүрүп атабыз да. Бүтүрдүңүз быйыл. Мына ушундай кылып, заборуна чейин. Ооба. Жүрүңүз, сыртка Анан чыгып. кийин дагы өзгөчө жери, бул үйдө эч кандай кам кыш аралашкан эмес. И, Бүт ошону айтыңыз. Заводдун кирпичи. Бекем кышта. Бекем кыштан. Сейсмопоястар кеткенби? Кеткен, баардыгы бар. Кыскасы, талапка жооп берет. Талапка жооп берет, кудай кааласа. Уктуңуздарбы, туугандар? Анын сүрөтү деле бар, керек болсо. Ооба. Жүрүңүз, ага. Сыртка чыгалычы сиз менен. Акырын агам лестницасы менен сыртка чыгабыз. Туугандар, биз акырын үйдүн сырткы тарабына чыктык. Үйдү көрүп атасыздарбы? Сыртыны сиздерге айттык. Ичини сиздерге колубуздун келишинче, алыбыз жетишинче түшүндүрдүк. Бул үйдө эки выход экен, ага. Бул жагы главный выход, ал эми тертиги арткы тарабында дагы выходуңуз бар экен. Ооба. Кем кетигини бүтүрүп берем дедиңиз бир жумада. Бул жагын актап, краскалап, тетиги вороталарды коюп, Коюп. кыскасы, келечектеги ээси ичини өзү каалагандай, вкусуна карап ремонт кылып алат экен. Жок, обоин чаптап, полун Обоюну. кылып койсо болду. Жакшы. Теплый пол бар экен биринчи Теплый пол кабатта. бар. Эң негизгиси. Свет келиптир. Суу барбы, ага? Суу келген өзү. Суу келген. Азыр мына кошуналардын эсебинен бир аз кармалып калып атабыз. Андан Сентябрда, кудай кааласа, бүтөт ол. Тетиги жолго таштап, Азыр официально эки тараптан суу бар. Мектеп, бала бакча, мечит, ага? Бар. Барбы? Бул жагы тетиги ылдыйга түшсө бар. Жакын, 5 мүнөттүк жол. Магазин деле бар экен жакын Бар, эле жерде. магазин бар. Жолуңуздар деле асфальт экен сизге кеги чейин. Документин айттыңыз, айланасын айттыңыз, соседтериңиз дагы жакшы эле дедиңиз. Жакшы. Эми айтыңызчы, ага. Баасын канча деп жатасыз? Эми, эне, мунун өзгөчөлүгү дагы бир жери бар. Бул жерде дөңгүрөк болгондуктан, бул жерде сел деген нерсе болбойт. Сел жүрүүдөн кооптуу жер, жакшы. Анан кийин эми баасына келсек, көптөгөн акчаларды сарптадык. Чындыгында айтыш керек, эми 75 000 сурап атабыз долларга. 75 000 доллар. Сурап атабыз, бир аз кеми бар эми. Кеми болот. Болот. Мындай реально алам дегендерге түшүп бересиз. Түшүп беребиз, ооба. Уктуңуздарбы, туугандар, вариант барбы, жокпу ага? Варианты жок. Только наличие. Только наличие. Ким келсе дагы жыргап жашай турган үй экен. Ооба да. Бул жагына кааласа огород кылат, кааласа дагы курулуш салат. Курулуш салат. Туугандар, 75 000 доллар деди, кеми бар деди. Реальный клиенттерге түшүп берем. Андан ары кем кетигин дагы тетиги актай турган, краскалай турган, андан ары ичиндеги кырларындагы плинтустарын дагы коюп бүтүрүп берем деди. Бир жумалык иши бар экен. Тетиги сиздер көрүп турган балконду дагы краскалап берем деди. Туугандар, келе бересиздер, экрандагы номерлерге чалыңыздар. Куттуу, берекелүү үй, кудай буюрса, сиздердики болот. Мен коштошомон да сиздер менен, амандыкта жолугушканча.